Абдил Сегизбаевке карата кылмыш иши козголду. Башкы прокуратура Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин мурдагы төрагасы Абдил Сегизбаевке карата кылмыш ишин козгоду. Бул тууралуу 24 KG басылмасы өздүк булактарына таянып жазды. Белгилей кетсек, кылмыш иши жер тилкелерин мыйзамсыз трансформациялоого байланыштуу экени аныкталды. Ошондой эле аталган ишти аскер прокуратурасы иликтей турганы маалым болду. Сегизбаев мага карата козголгон кылмыш ишин саясий буйрук катары баалайм. УКМКнын мурдагы башчысы Абдил Сегизбаев өзүнө карата козголгон кылмыш ишин маалымат каражаттарынан окуганын айтты. Бул тууралуу ал жергиликтүү маалымат булактарынын бирине билдирди. Мени унчукпай калсын деп кылмыш ишин козгоп жатышат. Муну саясий буйрук катары баалайм. Шайлоодон кийин кылмыш иши козголо турганын билгем. Бул боюнча социалдык тарамакка журналист Сыргак Абдылдаев дагы жазган, деди ал. Башкы прокуратура Абдил Сегизбаевдин үстүнөн кылмыш ишин козгоду. УКМКнын мурдагы жетекчиси Абдил Сегизбаев Таш Мойнок айыл өкмөтүнүн кызмат адамдары жер мыйзамдарынын талаптарын одуну бузушуп, мамлекеттин өзгөчө коргоосундагы жайыт жерлеринин бүтүндүктөрүнө кол салышып, мыйзамсыз ээлеп алуу максатында коррупциялык схема аркылуу Койташ айылында жайгашкан 2,2 гектар жайыт жерин мыйзамда көрсөтүлбөгөн башка категорияга которуу жолу менен 49 жылдык мөөнөткө акысыз алып, капиталдык курулуштарды жүргүзүп, андан кийин кылмыштуу кыймыл аракеттерин жашыруу максатында жакын туугандарынын атына өткөрүп койгон. Ошону менен бирге Сегизбаев жакын туугандарына Таш Мойнок айыл өкмөтүнүн жооптуу кызматкерлери менен биргеликте башка өлкөлөргө чыгып кеткен жана каза болгон жер тилкелеринин алгачкы ээлеринин атынан ишеним каттарды салмалашып жана бул кылмыштуу кыймыл аракеттерине мыйзамдуу түр жаратуу максатында Аламүдүн райондук соту аркылуу мыйзамсыз чечимдерди чыгартып алышып, жогоруда белгилеген жарандарга үлүш катары берилген жалпы аянты 18,46 гектар айыл чарба багытындагы 92 жер тилкелерин жеке менчиктерине өткөрүп алышкан. Мындан тышкары Сегизбаев жана анын жакын туугандары тарабынан жогоруда көрсөтүлгөн айыл чарба багытындагы жерлерге жер салыктары төлөнбөгөндүгү, ошондой эле анын жакынынын наамына катталган жайыт жерлерине уруксат кагаздары жок капиталдык курулуштар жүргүзүлгөндүгү жана электр энергиясы камсыз кылынгандыгы аныкталган, деп жазылат билдирүүдө. Учурда бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестерине 319 берененин коррупция катталып, сотко чейинки өндүрүш иши башталган. Баса, ШУМДУК ИНФО каналына катталган соң коңгуроону дагы басып иштетип койгонду унутпаңыздар. Эл чындыкты билсин. Назира Айтбекова эптебелер кылып тийип албайсыңбы дешет. Атадан алтоо болсо да ар жалгыздык башта бар. Жаныңда жарың жатса да жан дүйнөң жабыркап, жалгыздык сезип турса чыныгы арман ошол. Мындай пикирин алып баруучу актриса айым Назира Айтбекова өзүнүн Instagram баракчасына жазды. Жалгыз экен дешет, боору урушат, байкуш дешет, жек көрүшөт, сын тагышат, күнөөсүз жерде күнөөлөшөт, кызганышат, кызаңдашат, койнуңдагы эрин тарттырып алуудан коркушат, кооптонушат, тийишишет, сынашат, ар кыл сунуш жасап көрүшөт. Айтор коомдун ар кандай мамилесин көрөсүң. Бактысыз дешет, болгон ыпынды, арамдык, бактысыздык, жалгыздыкка жабышып болгон таалайдын баары эрдин маңдайына бүтүп калгансышат. Түндүн күнү жок экен деп жашооңордон чийип сала албаган сыңары, жалгыздыкты бактысыздык туура деп чийип сала албайсың. Жашоого жалгыз келебиз, жалгыз кетебиз. Атадан алтоо болсо да ар жалгыздык башта бар. Жаныңда жарың жатса да жан дүйнөң жабыркап, жалгыздык сезип турса чыныгы арман ошол. Эптебеле эр кылып тийип албайсыңбы дешет. Жалгыздыкты жаман деп корккон адамдар алар. Жалгыздыкты жан жолдош кылганды билбегендер, корккондор, жабыркагандар. Жалгыздык жаман эмес. Жалгыздыкта өзүң менен беттешкен, уяттыңдын, абийириңдин үнүн уккан, чындык менен жекеме жеке чыккан жамандыр алар үчүн. Ошондон коркуп жашынганга адам издешсе керек. Ким билсин, беттешкен соң жалгыздыкта өзүңдүн тапкан соң, жалгыздыкта жаратканга жакындаган соң, жашоонун бейишин сезесиң. Жалгыздыкта бактылуу болгон адам гана төгөйү менен бактылуу боло алат. Бардык жакшылыктын башаты жалгыздыктан чыгарын бир билсеңиз, табалагандан, сын көз караш менен карагандан, боору ооругандан баш тартмаксыз дейт ал. Эл чындыкты билсин. Жанатта сый көргөн, Садыр жана талашка түшкөн уча табагы. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматын жетектеп жаткан Сыймык Жапыкеев, вице-премьер-министр Максат Мамытканов жана Ширин Айтматованын күйөөсү Сыргак Кенжебаев менен бирге 25 декабрда Жанат ресторанында Садыр Жапаровка тай союп, уча тартып, сыйлашыптыр. Уча табакты мен көтөрүп барам, сен көтөрүп барасың.
деп бөлүшүп талаш жаралыптыр. Акыркы күндөрү Жапыкеевди оюндан сүрүп чыгаруу ыкмасы жүрүп жатканы ырас. Ошондон бул амбы же креслонун күчү кереметпи Айтор Жапыкеев жанталашып өз кызматын бекемдөөнүн айнасын көрүп жаткан окшойбу? Жапаровго кошулма иретинде тай сойгону аз келгенсип, чоң казатчылардан 20 адамды алып барып кызмат кылдырыптыр. Ошондон бери Жапыкеев мырза кадимкидей каада күтүп, баягы саясий кухнясын унутуп баштаган шекилдүү. Кызмат дили бою адамды жолдон чыгарат эмеспи? Берки Мамыткановго болсо сөз жок. Буга чейин ооз көптүрүп сүйлөп келсе, кызмат алгандан кийин кимди ким көрдү? Быржыбайды тамбасты болуп, чоң казатчылардан куйругун түйүп качып жүрөт экен. Мына эл үмүт кылган биздин жигиттер баса буга чейин бир тыйын акчалары жок эмес беле? Тайды кайсыл акчага союшту? Жанат ресторанына кайсыл акчаны төлөштү? Суроо көп, жок. Баса, ШУМДУК ИНФО каналына катталган соң коңгуроону дагы басып иштетип койгонду унутпаңыздар. Эл чындыкты билсин. Чыныгы коррупция менен күрөш ушул күндө жүрүп жатканын ар бир Кыргызстан сезип көрүп жатабыз. Мындай ишти Ташиев гана кыла ала тургандыгына эч ким күмөн санаган деле эмес болуш керек. Себеби Камчыбек Кыдыршаевичтин кандай азамат экенин, эч нерседен коркпогон баатырдыгын мурда көп эле көрүп, күбөсү болгонбуз. МЧС министри болуп кылган иштери, андан соң 2010-жылы Түштүк Каргашасындагы анын көрсөткөн эрдиктери башка эч бир адам көрсөтө албайт болчу. Азыркы күндө жемкорлордун бетин ачып, криминалдарга тиешеси барларды ачык эле ким экенин жашырбай, аты жөнүн айтып жоопко тартып жатканы мисал боло алат. Эгер жакшылап эстеп көрсөк, 2010-жылы Атамбаев, Отунбаевалар эл башына жалган менен келишип, аягына чейин жалган менен бизди суугарып бүтүрүштү. Бисмилла дегенде эле 7 снайперди кармадык дешти, бирок ал снайперлердин бирин да эч ким көрбөдү. Ошол убактарда деле тыным жок. Баланча коррупционерди мынча миллиондор менен кармадык, террордук топторду колго түшүрдүк дешип мактанышып, атүгүл КТРКдан байма-бай айтыштырып жатышчу эле. Бирок бир адамдын атын ачык айтылганын, бир коррупционерди соттогонун уккан эмеспиз. Качан карасаң А.Ш кармалды, С.Ж кармалды деп кыскартып эле колго түштү дешип, аты жөнүн айтышпай тергегенин угуп калчу элек. Бирок кийин ошолордун баары кумга сиңип кетчү. Көрсө ал коррупционерлер Алмаз Шаршенович, Сапар Жумакадыровичтер экен. Шайлоо мезгилинде Сегизбаев мен УКМКны башкарып турганда коррупционерлер менен аяусуз күрөшүп, мамлекеттин казынасын миллиарддарды төктүргөм деп эки бети жымырабай ыйманын жутуп алды. Суроо туулат, эгер миллиарддарды төктүргөн болсо, эмне үчүн биз ошол мезгилде күндөн күнгө карызга бата бергенбиз? Карыз албай ошол акчалар менен иш бүтүрсө болбойт беле? Мына азыркы күндө коррупция менен чын күрөш болуп жатат. Болгону бир гана Камчыбек Кыдыршаевич жалгыз өзү күрөшүп жаткандай элес келет. Ошондуктан азыр Ташиевге биздин жардам, колдообуз керек. 30 жылдан бери өлкөнү тоногон уурулар бар. Баарыбызды талап тоногон коррупционерлер, рекеттик жол менен байыган көпөстөр, Кыргызды карызга батырган мультимиллиардер жуткуштар Камчыбек Кыдыршаевичти көрөргө көздөрү жок. Мүмкүн болсо жеп коюшайын дешип жамандык издеп жатышат. Бирок алар элдин сүрүнөн коркушат. Ошондуктан Ташиевди ар жармакта, ар тармакта колдоп турушубуз керек. Ал кара ниет эл душмандар элден коркуша тургандыгын октябрь айындагы тополоңдо көрүп ишендик. Ошондуктан азаматтарды колдоп туруу биздин милдетибиз, деп жазат Шабы Мырза Бөрүкулов өзүнүн социалдык тармагында. Эл чындыкты билсин.